Памирден келе жаткан 33 этникалык кыргыздар бүгүн Жалал-Абадта болушту. Сузакты эс алып алышкандан кийин токтогулга түнөмөй болушкан. Мында келе жаткандардын басымдуусу окуу курагындагы балдар. Алар эми бул жакта билим алабыз деп сүйүнүп турушат. Биз бир жакка окугалы келдик Памирден. Кыйынчылыктарды өткөздүк Памирден келип. Аябай кубанып атабыз мында келгенибизге. Силерге рахмат, бизге шунча көшүш кылганыңарга. Кыйналдыңар, анда бардыңар. 9-чу класстамын ауган тилинде. Ал жакта билим алганмын, дари. Ауганстандын кичи жана улуу Памир өрөөнүнөн байырлаган бул тургундар ал жактагы жашоо шартынын оор экендигин айтышат. Медициналык тейлөөнүн жоктугу, тургундар арасында бири-бирине үйлөнгөндөр аз кездешет. Акыркы мезгилдерде эне баланын өлүмү күч алып, Памирде жашаган кыргыздардын саны суюлуп бара жаткан. Эми бул көйгөйлөр чечилчү болду дешет мындагылар. Биздин чоң-чоң аталарыбыз ушул жерлерден кеткен экен деп кубанышкан памирлик кыргыздар Кыргызстанга алгачкы жолу келе жатышат. Доктордун медициналык жардамдын жоктугунан биздин жылдан жылга биздин саныбыз аздап кетип барат. Көбөйгөндүн ордуга аздап кетип барат. Агар түбөлүк Памирда биздин эки Памирда биздин эл калган болсо, саны дагы 50 жыл 40 жылдан кийин жок болушу мүмкүн. Азыр биздин эки Памирдин аксакалдары эли жүртүнүн каалоосу үчүн биз Манас урпагы дейт биздин ата бабабыз 100 жыл илгери Кыргызстандан тозган кайтып Кыргызстанга барып жайгашып мекенибизге болсок деген каалоолору бар. 4-5 жыл боло ушул арада ушул гап бар эле акыр бир маселеде бизди 6 үйлүүдү 25 бала менен бизди Кыргызстандын элиге жеткизделер. Биздин чоң-чоң аталарыбыз ушул жерден кеткен экен ооган жакка. Кайтып дагы Кудайдын бериши бар экен. Кайтып дагы бүгүн Кыргызстандын эшигинен дагы кирдик атабыздын жерге биз көп чоң рахмат дейбиз. Буга чейин мамлекет башчы Кыргызстандын аракеттери ооган кыргыздарын өлкөгө көчүрүп келүүгө эмес, алардын балдарын окутуп, жашоо деңгээлин жакшыртууга багытташы керек экендигин билдирген. Мындан улам кыргыз делегациясы Ооганстандык кыргыздардын алгачкы бир бөлүгүн алып келишүүдө. Алар азыр Ош облусунан Жалал-Абадко өтүштү. Эртең Нарынга барышат. Буларга атайын программа даярдап жатабыз. Бир-эки күн ден соолугун карайбыз. Жолдон жакшы эле келишти. Азыр бардыгы өзүн жакшы эле сезип жатышат. Учурда Памирде 2100 жакын этникалык кыргыз жашап жатат. Негизинен кыргыздар улуу жана кичи Памирде жердешет. Кичи Памирде 8 айыл, 208 кожолук бар. Анда 1200 тегерегинде киши жашайт. Ал эми улуу Памирдеги 6 айылда 825 адам күн кечирип келет. Рамиз Каимов, Замирбек Төчүбаев, 7-канал, Жалал-Абад.